лыжа коргонуучу кийимдерин камдаган спортчулар. Алардын баары жарышка даярдык көрүп, Марага биринчи келүүнү максат кылышууда. Ал үчүн спортчулар кызуу даярданган. Лыжа менен шугулданам. Лыжа тебүүнү атам үйрөткөн. 7 жылдан бери бул спорттун түрү менен машыгам. Эл аралык чемпионатка биринчи жолу катышкандыктан абдан толкундандым. Белде эки түргө бөлүнгөн. Анда катышуучулар 500 метр жана 1 километр аралыкта жарышышат. Ага Казакстан, Тажикстан жана Өзбекстандан спортчулар келген. Спортсмены выступили на двух стартах. 16-дан 40 жашка чейинки жалпы 50-гө жакын спортчу катышты. Баарынын даярдыгы жакшы экен. Арасында 10 жылдан бери машыккандар бар. Мындай иш-чаралар бизге абдан керек. Анткени коңшу өлкөлөр менен алакабыз артып, спорт өнүгүүдө. Команды Казакстан и Өзбекстан. İşçara 18 январда башталган. Ал 5 күнгө созулуп, 22 январда акыркы жарыш аяктайт. Биринчи күндүн жеңүүчүлөрү аныкталды. Анда 3 байгелүү орунду тең Казакстандан келген айымдар камсыздаган. Ал эми эркектер арасында өзбекстандык спортчу биринчи орунду, экинчи жана үчүнчүнү Казакстандын атуулдары алды. Я очень благодарен федерации, лыжной федерации Кыргызстана. Капчыгыбызда алтын медаль бар. Мындай мүмкүнчүлүк үчүн албетте спорт федерациясына ыраазычылык билдиребиз. Мелдеш жогорку деңгээлде өтүп жатат. Дагы 2 күн бар. Андан дагы жакшы таймаштар болуп, байгелүү орундарды алабыз деп ишенем. Ал эми Нарын облусунан келген 4 спортчу өз чеберчилигин көрсөтүп, калыстардын мактоосун арзады. Айтса, коңшу өлкөлөр арасындагы спорттук мелдеш алгач 2018 жылы Кыргызстанда өткөрүлгөн. Ушундай эле иш-чара былтыр Казакстанда болсо, кийинки жылы Өзбекстанда уюштуруу пландалууда. Мэри Азимжанова, Чыңгыз Талантбеков, ЛТР, Чүй облусу.